Чукул кабар, достор. Азыр бүт Кыргызстандагы маалымат агенттиктер билдирип жаткандай, Жеңишбек Токторбаев Ош шаарынын мэринин жумушунан бошотулду. Бул кандайдыр бир күтүүсүз окуя болгон жок. Эмнеге дегенде, азыр Ташиевке байланыштуу бүт кадрлар тазаланууда. Эсиңиздерге сала кетсек, Жеңишбек Токторбаев Камчыбек Ташиевдин классташы болот, ошол Ташиевдин жакын адамы болот. Бул киши аябай популярдуу мэр болду. Кээ бирки адамдар бул кишини сүйөт, кээ биркилери жаман көрөт. Эмнеге дегенде, бул киши көп соттошуп отурбай эле мыйзамсыз деген объекттерди снос кылуусу менен белгилүү болгон. Ошондой эле бул кишинин интернет тармагында тараган видеосу аябай популярдуу болгон. Ал видеодо ал чуркап жүрүп, жардамчыларына ар кандай тапшырмаларды берип турган видео. Ал видеону баарыңыздар көрсөңүздөр керек. Бул дүйнө жүзү боюнча таркаган видео. Ошондой эле 24 KG маалымат агенттигинин билдирүүсү боюнча, Жанарбек Акаев Ош шаарынын мэри болуп дайындалышы мүмкүн. Бирок айтып кетиш керек, эч кандай официалдуу маалымат жок. Бул азырынча ушак деңгээлиндеги маалымат. Ушундай кызыктуу кабарлар, достор. Каналга жазылып кетиңиздер, лайк басып коюңуздар. Көрүшкөнчө.